Буюрса, 120 квадрат, я 60 квадрат, я 60 квадрат. Буюрса, лестница саласыз. Азирет. Ошол эле. Азирет. Ооба, ушундай. Ана вход, лестница менен уже, буюрса, бул пожарный. Бул жерден вход, кудай буюрса, бул жерден болот да. Центр болот да, коворкинг центр, өзүн өнүктүрүү центр буюрса, анан Аскар Курчбеков былтырдан баштап ушул Курчбеков мектебине көп жардамдарды берип келет. Бул китепкана негизгиси биз паркка пландаган болчубуз, бирок акыркы чечимди ушул Мырзабаевич болуп отуруп, ушу китепкананы ушу Курчбеков мектепке эле салалы деп бир чечим кабыл алып, ушул Курчбеков мектепти 2024 менен бир жакшы деңгээлге чыгаралы деген максатыбыз абдан чоң да. Көптөн бери, где-то китепкананын башталганына бир жылдай болуп калды. Аскарлар болуп сүйлөшүп, ушу китепкананы, мына Арнабек айтып кетпедиби, паркка отургузалы, ошол жерге комплектовать этели деп, ордунан барып, местосын көрүп, чечкенбиз. Бирок биз кайра отуруп кеңешип, ушу мектептин өнүгүшүнө салым болсун деп, мына бияка жылдырып келдик да. Боштой берсин. Анан ушул китепканадан жаңы эле жакшы ой тилектер айтылып кетти. Ушу жаш балдарыбыз, ушул эле мектептин эмес, жалпы ушу Балыкчы шаарынын балдары китепканага, бир заманбап китепканага умтулуулары күчөп ушу. Урматтуу мэр, урматтуу спикер, урматтуу Аскар мырза, урматтуу эжекелер, агайлар, ишенесиздерби, мен түндө самолетто учуп келдим. Адегенде Санкт Петербургтан Казанга учтум, Казандан бул жака учуп келдим. Учуп келип, үйгө кирип, бир куюм чай ичип эле бул жака жөнөдүм. Бир жакшы максаттар болсочу, Алла Таала күч кубатты бере берет экен. Эгерде максат болбосо, адам бат эле чарчап калат. Китепкана маселеси айтылганда, мен сөзсүз барып катышышым керек дедим. Китеп билим булагы да, китеп деген керек экен. Мисалы, биз кичинекей кезибизде китепти действительно көп окучу экенбиз да. Азыркы Бизге эмне ачылып атат, балдар? Ыймандуулуктун жолу ачылып атат. Биздин мектепти улап китепкананын түшүшү эң бир чоң сыймык болуп турат. Чоң рахмат. Балыкчы. Эй. Тетиги жергеби? Нурлан мырза, жакпай коесузбу? Так ортосунда. Так ортосунда жаткырып коюңуз. Мындайбы? Жаткыр, жаткыр. Жаткырайынбы же тургузайынбы? Жаткырып. Анда мондай кылайын. Болобу? Болот. Аппа. Раствор берип койгучу, раствор. Ошол жака чыгып туруп эле салабызбы? Ошол жака чыгып эле салабыз. Кел. Оппа. Үч жол салып.